Салам, достор! Башталууда. Бул жерде Альпака airdrop, сөзсүз түрдө катышып, бул airdrop аркылуу альпака монетасын алып коюңуздар, раздача болуп жатат. Буну кантип алабыз? Бул жерде майнить этип, бул монетаны топтосок болот. Биринчи катталганда 20 альпака берилет ар бир адамга. Андан кийин биз бул жерде альпаканын каналын, Телеграм каналына, группасына кошулуп, 50 альпак алсак болот жана ошондой эле күнүнө кирип турганыбызга дагы 50 альпак берилет. Бул жерде үч линияга дагы кошумча команда үчүн альпак монетасы берилип турат. Команда куруп дагы бул жерден монета топтосо. Бул жерде биз «Начать майнинг» дегенди басышыбыз керек. 24 саатта бир жолу, но саат бүткөндө дагы бир басып коебуз. Ушинтип майнингди жандыруу менен биз бул жерден альпак монетасын топтой алабыз. Жалпысынан бул жерге топтолот альпак монетасы. Андан кийин муну 3 күн 9 сааттан кийин чыгарып алууга болот деп турат. Бирок ошол убакыт келе берсин, достор. Бул airdrop болгондуктан, качан чыгаары азырынча белгисиз. Бул жерден служба поддержкага кайрылсак болот, суроолор болсо. Команда деген жерде реферальный ссылкабызды алсак болот, үч линия үчүн төлөп берет. Таблица лидер деген жерде ушу бул монетасын ким канча алып атат, ошолорду көрүүгө болот. Сөзсүз түрдө алыңыздар, басыңыздар. Могул жерден бизге күнүнө ушул жерде кирип алып турушубуз керек. Андан кийин 24 саатта бир жолу бонус алабыз, 24 саатта бир жолу бул жердеги майнинг дегенди жандырып коебуз. Жалпысынан мына ушундай, достор, сөзсүз түрдө катышыңыздар. Обновление деген жерден биз, мисалы, бизде азыркы учурда канча альпак бар? 100. Ошону ушул жерден обновление кылып, уровеньдерибизди көтөрүп алсак дагы болот. Мисалы, бул жерде, так, ценасы 800 альпак экен, бизде 100 эле альпак бар. Ал эми VIP 1де 300 альпак экен. Демек, биз буларды топтош үчүн биринчи майнинг сатып албастан, алгач могул жерди 24 саатта бир жолу, андан кийин могул жерди 2 же 3 күн топтосок, андан кийин обновление деген жерден кийинки уровеньге көтөрүлсөк болот экен. Же болбосо команда аркылуу дагы монета топтоп, бул жериңиздер 300 болгондо VIP 1, 800 болгондо VIP 2, обновление деген жерден алсаңыздар, бат бат топтолот экен. Бул сегизинчи, тогузунчу, 10-унчу уровеньге чейин экен. 10-унчу уровеньдеги альпак 30 000 альпак болсо, 10-унчу уровеньдеги эң жогорку уровеньди алсак болот экен. Бул блокчейн Тоннун сетинде иштейт экен. Ошондуктан сөзсүз түрдө бул жерде бесплатный, бекер болуп аткандыктан, бекер таратылып аткандыктан, алып калыңыз.